ассаламу алейкум а рахматуллахи а баракатух урматтуу биздин насихат радиосунун угармандары марва телеканалынын көрөрмандары сиздер менен биз кайрадан тарбия саатына жүз көрүшүп отурабыз бул нерсеге жеткизген ушул сааттарга жеткирген ушул жакшылыктарга жеткирген ушундай ырахат нематтарды ыроологон улуу жаратканга мактоолорду пайгамбарыбызга салам салаваттарды жолдоп андан кийин урматтуу биздин угармандар урматтуу биздин көрөрмандар бүгүнкү тарбия саатынын темасы бул жоопкерчилик жоопкерчилик деген сөздө бул өзү айкын көрсөтүп тургандай эле жоопкерчилик бизде жакшы сааттарга жакшы убактарга бактылуу көз көзірмендерге жана биз кыялданып үмүт кылган жакшы жашоолорго жеткирген ишеничтүү кадамдардын бири мына ушул жоопкерчилик жоопкерчилик бар жерде баардык иш аракеттер баардык баалуулуктар бардык мыйзам чектери сакталган жана кепилденген орун болот андыктан мен сөзімді пайгамбар салаллаху қалған пайгамбарыбыздан рыбаят кылынган сахих хадистердин бири менен баштагым келип турат бул жерде пайгамбарыбызхм мына ушул жоопкерчилик кимдерге тиешелүү жоопкерчилик деген учурда бул бир эле тарапка бир эле инсанга байланган нерсеби же ар кимдин деги эле ушул жарыкшылыкта алган ордундагы бир ролу барбы жоопкерчиликке келген учурда андыктан хадиске көңүл буруп көрөлүк حديث النبي الرسول صلى الله عليه وسلم كلكم راع بشتت كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته والإمام راع ومسؤول عن رعيته والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤول عن رعيتها والرجل راع في بال أبيه ومسؤول عن عن رعيته ала ан деген хадисти бүтүрөт берет хадистин маанисинде урматтуу жамаат жоопкерчилик маселесине келген учурда чындап эле ар бир адамдын ар бир мойнуна түздөн түз жоопкерчиликти алып ал эң алгач жоопкерчиликти алган учурда кудай астында алган жоопкерчилиги ошол эле учурда ал үй бүлөсүнүн алдындагы жоопкерчилиги а эгерде аял болсо үй ичиндеги болгон жоопкерчилиги а эгерде ал падыша болсо жалпы элинин журтунун үстүндөгү болгон жоопкерчилиги ошентип олтуруп керек болсо бала атасынын байлыгын сактап мүлкүн атасынын мүлкүн дагы сактап бергенге жана аны коргоп бергенге жоопкер экендигин мына ушул жерде баяндап өтөт азыр бул хадиске кененирээк токтолобуз токтолгонго чейин мен айткым келген нерсе жоопкерчиликсиз жаракшылыкта эч ким жок баардык адам өзүнүн жоопкерчилигин эмне кылыш керек өтөш керек бардык адам өзүнүн жоопкерчилигин так өтөөсү зарыл андыктан пайгамбар саллаллаху алейхи салам бул хадистин башындадеди баарыңар жоопкерсиңер хадисте келген раин деген сөз раи койчуман койчу кой кайтарган адамда айтылаткой кой кайтарган киши эмнеге жоопкер дегенде кол астындагы жайылып жүргөн баардык койлорго жоопкер ал койлордун бирөөсүн дагы бул өзүн өзү сактай алат бул өзүн өзү карай алат бул өзүн өзү коргой алат деп таштап салбайт баарысын бирдей карайт ал жерден бир кайсы бир койду мактап могул жакшыраак могул акылы жогураак дебейт ал баарысын бирдей эмне баалайт ошондуктан ә, бул жерде биз биле турган хадистеги ма, маселе жооп баарыңар жоопкерсиңер дегенде силер так эле мына ошол койчуман кой кол алдындагы койлорго канчалык жоопкерчилик менен караган болсо анда силер дагы кол астындагыларга ошондой кылып карай турган жоопкерчиликтүү инсансыңар деп бизге милдет кылат ошондуктан ар бир адам өзү жооп бере турган же болбосо кол астындагы жооп берчү кишилерден жооп суралат мындайча айтканда ар бирине жооп берет кол астындагылардын баарына жооп берет дейт ошол эле учурда имам же болбосо жетекчи президент айталык губернатор айтайлық айыл башчысы айылды айылдын райондун акими ошол эле учурда шаардын мэри ар кимдин мектептин директору садиктин жетекчиси де койчу баардык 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 мекемеде өзүнүн эмнеси бар дегенде жоопкерчиликтүү же жоопкерчиликти мойюнга алган жетекчиси бар деген учурда мына ошол жетекчилер дагы баардыгыңар жоопкерсиңер мына ошол жетекчилер дагы баарыңар койчу ман сымалсыңар кол астыңардагыларга карагыла алардын өйді төмөнүнө алардын ысык суугуна алардын кайгы капасына алардын жакшы жаманына баарысына эмне кыласыңар силер жооп бересиңер ошол эле учурда ал жөн гана жоопкерчиликтүү болуп калып эле анан май үстүндө той үстүндө жүрө бербейт ал тескерисинче эртең дагы жооп берет ал кол астындагы болуп аткан иштерге sözdün manisi kaçsız yakta dediğinde al cevap geçirdiği insanların cevap geçirdiği günü var. Cevap geçirdiği saati var. Cevap geçirdiği emni ordu var. Ve mes'ulun an ra'iyyetihi. Ve raculu ra'in fi ehlihi. Erkek kişi özünün üy cayına, üy bülüsünü cevap ger. Ve mes'ulun an ra'iyyetihi kolasında kimdir var bu olmuşsa barına cevap veret. O şundayla ile wal mar'atu O şundayla ile şurada ayaldağı cevap veretir olan cevap geçirdiği insan fi beyti zawjiha öz güyesinin üyünde. Üyünün içindeki o katka cevap veret. Ve mes'ulun an ra'iyatiha o şurugu dağa cevap veriş gerek al. Emne gayret etti, kanday cumşaldı, gayet kayıştırdı, emne olup emne e, oğrun taptı. ушунун баарысына аял жооп берет ошол ра учурда эркек өзүнүн атасынын мүлкүнө да жооп берет себеби дегенде ата картаят картайган мезгилде ал жашоодо бар жашайт жашоодо тургандыктан ал байлыгын жок дегенде өзүнүн байлыкка мүлккө болгон укугу колунда калат бирок аны башкарууда аны караганга күчү жетпей калышы мүмкүн бул учурда баласы эмне кылып берет мына ошол атасынын байлыгын мүлкүн оқатын коргоп бергенге өстүрүп бергенге көбөйтүп бергенге сақтап бергенге баласы жоопкер ошол эле учурда пайгамбар саллаллаху алехи ассалам айтат ошентип ар бириңер жоопкерчиликтүү эмес бекенсиңер андыктан ар кимиңер жоопкерчиликтүү болсоңор өзүңөргө тийиштүү маселеде анда ар биринен сураласыңар дейт эми келиңиздер маселеге башынан келе турган болсок пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баарыңар жоопкерчиликтүүсүңөр а жооп берчү кол астындагылардын баары үчүн жооп да бересиңер дегенден кийин эң алгачкы сөздү ал имам деди ал имам бул жетекчи жетекчи бул эң ең эгерде төмөндөн баштасак үй ичиндеги ата ошол ата жашаган аталар ошондой атага окшогон аталардын жашаган эң алгачкы тобу бизде азыркы айыл <coughs> квартал айыл жетекчиси квартал жетекчиси андан кийин район жетекчиси анан облус жетекчиси анан кийин эмне чоң шаар жетекчиси андан кийин президент анан кийин президенттин алдындагы өкмөт өкмөткө тиешелүү болгон министрликтер анын астында жайгашкан мекемелер анын мекемелердин жетекчилери мындайча айтканда ар кимдин өзүнүн карамагына тиешелүү эмнеси бар жоопкерчиликтүү өзүнүн иштери жана адамдары бар пайгамбар саллаллаху алейи мына ушул имам деген жерге келген учурда ошол жетекчилер жүргүзгөн саясат алып барған иш алардын аракети алардын қызматы, эмнеге арналыш керек дегенде алар мына ошол кызматка жоопкерчиликке келген мезгилде алар жөндөн жөн келген жок балким алла таала ошолорду кайсы бир жоопкерчиликтин үстүнө коюп аға татыктуу деп алып келди эгерде инсан адам ошол жерге баргандан кийин ошол жерге тандалгандан кийин мына ошол жерге ал өзүнүн күчү менен бардыбы пулу менен бардыбы айла менен бардыбы амал менен бардыбы жыйынтыгында ал ошол эмнени алды жоопкерчиликтүү отургучту ө... ээледи жоопкерчиликтүү отургучту ээлеген инсан эми жөн гана отурушту эмес эми жоопкерчиликти да кошо эмне кылыш керек болот экен караш керек болот экен бүгүнкү көрүнүштө биз мына ошондой болған иш алып баруунун жана саясат жүргүзүүнүн өзүн кайсы бир деңгээлде адамдар өзүнүн кол астындагы адамдардын же кол астындагылардын талабына кол астындагылардын айталык жашоо мыйзамына жана алардын сезимине жана алардын ыймандык талабына көз жумуп андан кейін аларды ешқандай кандай эсепке албай этибарга албай өзүңдүн каалаганыңды бүтүрүп алганың менен эртеңки күнү биринчи сурала турган адам ким болот дегенде пайгамбар саллаллаху ле лам айтат эң биринчи сурала турган адамдар жетекчилер болот эмнесине суралат дегенде ал ошончолук жетекчилик орунга аллах таала жеткирип ошону буйруп мына ошол нерсени колуна карматып койгондон кийин ал мына ошол жетекчилик орунду татыктуу өтөдүбү же татыксыз өтөдүбү деген маселеге келген учурда бул катуу сурактын эшигин ай, ачат себеби дегенде биз инсаниятты башкарууга келген учурдагы негизги бағыт эмнени карманыш керек дегенде инсанияттын астындагы башкарууда негизги багытты ошол адамдардың таза ақылы жана көкүрөгүндөгү ыйманы талап кылган улуу жараткандын көрсөткөн көрсөтмөлөрүнө төп келген жана пайгамбары үйрөткөн түз жашоонун бағыты мына ушул адамдардын талабын канааттандырган нерсе болуш керек эле бүгүнкү күндөгү маселеде көпчүлүк адамдар тайпа тайпага бөлүнүп ар ким өзүнүкүнө тартып бирөөсү айтса экинчисин күнөөгө жыгып үчүнчүсүн болсо таптакыр адашкан деп санап төртүнчүсүн таптакыр жараксыз деп айтып жыйынтыгында бүгүн айлампага түшүп алганбыз эч бир таза киши жок ошол эле учурда ошол эле учурда карап көрсөң эч бир айыптуу киши жок бири бирибизди карап таңыркап отурабыз мындай болгон башаламандыкка ким күнөөкөр деп кылчайып артка карасак артта деле эч бир күнөөкөр жок азыркы күндөгү маселени ким түздөйт десек баары эле апапакай баарысы эле жакшы оңдой турган киши ким десек мурдагылардын баары талкалап бүтүргөн экен деп қайрадан шылтоону же болбосо айыпты адан мурдагыларга калтырабыз а бирок жоопкерчиликке келген учурда эмне тосот эле жоопкерчиликтүү инсандын туура чечимдерге кескин чараларга кескин қадамдарға барып натыйжасында адамдардың көкүрөгүн адамдардың акыл ой сезимин адамдардын жашоо тагдырын оңдогонго аз да болсо далалат уруп адамдар туура деп санаған нерсени туура деп колдоп берүүнүн өзү жетекчинин туура жана адилеттүү экендигине болгон чоң далил болуп бермек себеби дегенде бүгүнкү күндөгү башаламандыктан биз кайсы бир деңгээлде эртеңки балдарыбыздын келечегин көрө албай калабыз келебиз бир гана балдарыбызды эмес керек болсо биздин улуттун дагы анын ичинде мамлекеттин дагы келечеги бир топ дайынсыздыкты бир топ караңгылыкты бізге не кылат элестетет себеби дегенде япония өзі бір мисал қатары бізге дайыма ескеріліп келеді. Японияның башынан башына салған қайғыны құдай таала эч кимдин башына салбасын кудай тааланын сыноосу эгерде келіп қалса аға кээ бирки эле улуттар кээ эле адамдар ага туруштук бербесе ал сыноону эч ким көтөрө албай да калышы мүмкүн эле ошон үчүн айтам кудай таала мындай сыноону эч кимдин башына бербесин бирок ошол сыноону дагы жеңип чыгып натыйжасында бул эл бүгүнкү күндөгү бүткүл дүйнөнү таң калдырган чыгаан улуттар экен улуттардын бири экендигин далилдеп отурушат Айтқым келген мәселе біздегі бүгінгі мүмкіншілік қырғызстандағы болған авал, біздегі болған өнүгүүнүн жана жашап кетүүнүн бардық шарттары бар болып тұрып, бирок дайыма эле эл әл өзү каалабаган нерсе аркылуу жашоону таңуулоонун же таңуулай берүүнүн өзү бул көп деле жакшылык сына турган иштерден эмес андыктан япондор эмне кылган десек япондор мына ошол хиросима менен нагасакиге американын ядролук бомбалары түшкөндөн кийин ал жердеги миллиондогон адамдар бир көз ирмемде жан таслим болуп калган дагы жүз миңдеген миллиондогон адамдар майып болуп ал жердеги болгон экономиканын абалы төмөн жашоо шарт оорлошуп бүткүл дүйнө эли ал мамлекет менен алака түзүүгө салкын карап натыйжада адамдар же болбосо япония эли жер бетинен жок болуп кетүү дагы коркунучуна дуушар болгон ага карабастан алардагы болгон түз жана ә, чечкиндүү кадамдар ошол ә, мезгилдеги жетекчилер мамлекет жетекчилеринин сергек ой жүгіртіп адамдардың қалағанына ылайык адамдардың талабына ылайык түзүлүп қалған шартты жеңип чыгууга болгон оор қадамдар болсо дагы ага бел байлап натыйжасында алар мына ушул кыйынчылыктан эмне бул кыйынчылыкты гана жеңип калбастан алар ал кыйынчылыкты жеңип andan aşıp barıp düğüne elin tangaldıran güçlü güçtü mamleket kaylanıştı. Anan soru gelip, anda Yapondur özgüçü törülüp kalan bile desek. Yok, Yapondur kadim ki adam aleyhi salamdan adamlardan, urpaqtardan biri. Yapondur'dan tört butu var bekan desek. Yok, Yapondur'dan biz tört butu var. Alarda tört kolu var bekan Yok, bir zeki iki kolu var. Alarda iki başı var desek. Yok, bizde ele olgun bir başı var. анда кантип алар алдыга жетет дегенде адамдык ресурсту туура пайдалануу адамдарды дайыма сергектикке жана туура қадамдарға үйрөтүү менен алар ушул ийгиликке жетип отурат алар жоопкерчилик дегенге келген учурда бир окуя эсимде булар эң баягы биздин жомоктогу абышка менен кемпирдин акыркы майына жана үйдөгү қалған акыркы унуна жуурулган ә, көмөчтөй болгон ә, акыркы казынанын акыркы қаражатына алар япон элинин ә, ә, арасынан чыккан таланттуу жаш илимге суусаган азаматтарды жөндөмдүү улан ә, ә, қыздарды эмне кылышат чет өлкөгө окутууга чыгарышат ә, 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 ошол мезгилдеги билим берүү министри Ә, премьер министрге сунуштайт эгерде бизде эртеңки келечекти биз колго алабыз десек анда биз билимге көңүл буруубуз керек деп ошол мезгилдеги акыркы казынадагы акыркы унду акыркы майды ушул билим берүүгө сурайт алардын көтөрүп келген долбоорун карап көрүп туруп премьер министр дагы ошол жердеги парламент дагы бул нерсени эмне кылат колдоп берет колдогондон кейін, кийинки жоопкерчиликти караңыз эми мен бүгүнкү жоопкерчилик деген сабакка келген учурда мына ушул нерсени айтып бергим келип турат япония өлкөсү боюнча жалаң жөндөмдүү болгон илимге суусаган аны издегиси келген аны алгысы келген ошол мезгилдеги япон мектептерин өзгөчөлүк менен бүткөн жаштарды алып европага окууга жиберет европага окууга жиберүүнү жарыялап каалоочулар ә, келгенден кейін барысын отургузуп туруп алар оқуға баруунун шартын кантип окуп келүүнүн шартын аларга эмне кылышат жүктөйт кантип дегенде алар айтады. биз силерди мына қазынадағы акыркы каражат менен окууга жиберип атабыз бул каражат могу бүтүн япон элинин жыйнаган бюджетинен ар бир япон япониялыктын салығының салыгынын бір акыркы сыркындысы мына ошол элдин чөнтөгүнөн түшкөн каражатка биз тиги тияка жумшашт элек деп бияка жумшайт элек деп тигинин айлыгы эле булнын айлыгы эле деп шылтоолобостон биз силерден чоң үмүт артып силерге мына ушул үмүт аркасында биз силерди европага оқуға жіберіп атабыз бирок оқуға бару бұл жөнөкөй нәрсе емес. Оқуға бару бұл, керек болса сілер үшін чоң сыноо бұл бул каражатты сілерге кейін, кейін ар болот ар болот барып жатаған, жашаған мезгілдегі тамак ар болот оқуға кеткен болған контракт болот ушул нерселерди эгерде биз койгон шартты бузсаңар анда биз силерге иштеткен қаражатты он есе қылып кайра кайтарасыңар билбейм аны сен күн жер қазасың күнү жер өмір бойы бою төлөйсүңбү биздики бі. ошондой шарт сен барасың оқисың алған білімің менен мамлекетке пайда алып келе турган болып келесің. биринчи шарт сага кеткен ошол окууну актабасаң жакшы окубасаң анда сен мына ошол кеткен каражатты он еселеп қайтарасың. экинчи шарт сен окуу үчүн баратасың кызсыңбы баласыңбы жигитсиңби бі. ал биз үчүн айырмасы жок сен окуу үчүн баратасыңбы анда сен ошол окууну татыктуу жана биз күткөндөй кылып окуп келүү үчүн сенин окуудагы болгон ишмердүүлүгүңө илим издөөдөгү болгон ишмердүүлүгүңө эч бир нерсе аралашпаш керек ал деген сөз сен окуп атып анан кичине бир соода менен да алектене коеюн дебегин окуп атып анан бир эки адамдар менен дос болуп жүрө турайын дебегин сен эч ким менен байланышпашың керек сен эч ким менен дос болбошуң керек сен эч кандай соода жүргүзбөшүң керек сен эч кандай базарлап жүрбөшүң керек керек болсо сен окуудан чыккандан кейін баратып камокко кайрылып туруп мороженое алып алайын да деп кайрылбашың керек мына жоопкерчилик баргандан кийин эми биз ата энебизден алыс калдык деп көрүнгөндү колтуктап парктап баспашың керек мен окуудан чарчап кеттим жок дегенде бүгін эс алайын деп дардайып жатпашың керек сени биз билим алсын деп жиберип атабызбы сен билим алышың керек ал деген сөз сенин окууга баргандан кийинки баса турган маршрутуң окуу жай жатакана жатакана окуу жай гана болуш керек караңыз сенин билим алууга япон элинин казынасындагы акыркы каражатты биз сага берип атсак анда сен бул жоопкерчиликти өтөөгө келген учурда биз койгон талапка ылайык барып окуп келесиң ал деген сөз сенин окуу жайың жатаканаң жатаканаң окуу жай эгерде жолдо баратып бир эле бурулуш жасап же жвачка алам же пиво алам же мороженое алам же ке дискотекага кирем десең бүттү сен окуудан кетесиң бир эле жолу бир жолку ошондой катачылыгың менен сен окуудан кетесиң а кеткенден кийин жанагы ке чыгымды он эселеп кайтарып бересиң деген шартқа құту болгон жаштар европага кетишет бул жерде биринчиден жоопкерчиликти кнд биздин мына ошол хадисте айтылган жетекчилердин койгон алган мойнуна алган жоопкерчилиги жана ошол жоопкерчиликке жараша койгон талабы эмне үчүн бизде бүгүнкү күндө мына ошондой жоопкерчиликтүү жетекчилер жок эмне үчүн бизде бүгүнкү күндөгү эл башы мына ушундай жоопкерчиликти мойнуна албайт эмне үчүн эгерде кер... эл башы мына ушундай жоопкерчиликти мойнуна алып туруп элден талап кылган болсо биз ал нерсени аткарууга даярбыз себеби дегенде бул эл башынын койгон талабы ал өзүнүн жеке кызыкчылыгында койгон талап болбойт ал андан эч кандай пайда таппайт ал жалгыз киши а бирок моундай болгон долбоорлор моундай болгон кадамдар ал эртеңки өнүккөн өлкөнүн ишеничтүү қадамы. япония ошентип алар эмне кылышты өтө катуу көзөмөл менен өтө катуу талап менен өтө катуу жоопкерчиликтин аркасында иш алып баруу менен ошол жака барган эң алгачкы студенттердин алгачкы 5 жылдыктын ичинде өздөрүнүн Япониядағы мугалимдерине устаздарына телефон чалып алло агай устаз сүйүнчү бериңиз дейт болсун болсын, болсын, эмне болду десе айтат мен ойлойм япондор биз дүйнөнү колго алдык дейт «Болсын, болсын балам эмнени сүйүнчүлөгүң келіп турат дегенде ошол мезгилде дүйнө жүзүндөгү болгон электр кыймылдаткычтары болчу эле калтайган калтайган бери дегенде эле бир алты жүз сегиз жүз бир тонналык электр кыймылдаткычтары болчу моундай бир кулач бир кулач ошол электр кыймылдаткычтарынын кичинекей моделин эч ким ойлонгон эмес ал кыймылдаткычтын ошол мезгилде окуучусу устатына айтат устаз дейт биз дүйүйөнү колго алдык элдер элестетип жүргөн бир тонналык электр кыймылдаткычынын мен кичинекей моделин ойлоп таптым дейт анда сен качан келесиң өзү айылга японияга десем мен окуу бүтсүн каникулда келемин агай сизге көрсөтүп беремин дейт анда агай айтат анда бул сырды эч кимге айтпагын экөөбүздүн ортобузда тура турсун дейт ошентип окуучусу каникулга келет окуусун аяктап анан эс алууга келген мезгилде устаты менен келип устатына ал эмнени көрсөтүп берет мына ошол калтайган электро кыймылдаткычтын кичинекей моделин эмне кылып келет жасап келип берет муштумдай ал нерсени жасап келип көрсөткөндөн кийин устаты айтат эгерде сен ушул нерсени жасап бүтсөң анда сен биротоло дипломды алып келгенге чейин ушул эле кыймылдаткычтын эми тырмактайын жасап келгенге күчүң жетет дейт тырмактайы моундай болгон двигатель а көрсө мына ошондой электр кыймылдаткычтар бүгүнкү күндө биздин баардык үй бүлө каражаттарына иштетилген техникаларга коюлган магнитофонго ал телевизорго ал чаң соргучка ал холодильникке ал кир жуугуч ал камыр жуугургуч ал камыр кескич ал үйдөгү кичинекей вентилятор чоң вентилятор иши кылса баардык баардык бардык бардык жашоого ар бир адам муктаж болгон кыймылдаткычтын электро кыймылдаткычтын кичинекей моделин япондор алгачкы жолу эмне кылышкан мына ошондой чоң талаптын чоң жоопкерчиликтин аркасында ишке ашырышкан ошол мезгилде анан кийин булар дүйнө жүзүнө болгон сооданын дагы өндүрүштүн дагы айталык ә, жашоого зарыл болгон техника менен үй бүлө үй тиричилик турмуштук үй турмуштук тиричилик каражаттарынын бардык түрүнө ылайык болгон буюмдарды жасап чыгара баштады болгон учурда дагы алар өтө жогорку сапатта жасап эртеңки күнү адамдар башка бирөөлөр жасаган болсо дагы ал нерсени чанып ал нерсени тааныбай кайра эле япондордуку жакшы деп тандап келүүгө эмне өздөрү аргасыз болуп алардын биз соодасын көтөрдүк алардын биз жашоосун жакшырттык алардын биз ушу кыргызстанда туруп дагы япондуку деп издейбиз болбосо японияга акта жатат бирок биз ушул жерде отуруп алып япондукун издейбиз эмне үчүн десек себеби ушул болчу талап жоопкерчилик андан кийин пайгамбар салаллаху алехи салам мына ошол мезгилде анан сөздү баштаган мезгилде жетекчилер kol da cevap eret. Alar için bardı uçurda alar soralat dep eskertken. Andan giyin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadisin ulap erkek dağı öz üyünde cevap ver. Erkek dağı öz üyünde cevap ver. Özü üçün üy, üy, uy, jayı üçün üyün içindekiler için cevap eret. Alar için e, toluğu cevap kerçilikten boyunla alat. Anan giyin ayalı bulsa үйдүн ичиндеги өз күйөөсүнүн үйүнүн ичиндеги нерселерге жооп берет карап көрсөңүз бүгүнкү күндө мына ошол жоопкерчиликтүү эркектерди түптөө зарылчылыгы келип чыгып атат себеби дегенде бүгүнкү күндө кечэ эле кабыл алынып аткан элге жагымсыз болгон ә, казино мыйзам долбоору бул казино мыйзам долбоорунун аркасында биз коомчулук жалпы жұмырай жұрт, Аймақтар, шаарлар райондор бир да қалбай түп көтөрүлүп жоқ дешти бирок парламент ал нерсени кабыл алды эммунун арасында диний кызматкерлер чыгып бир добуштан болбойт дешти бул жараксыз дешти бирок ага дагы эч ким көңүл бурган жок бирок мен айтып коерум мына ошол болбойт деп мына ошол кабыл алынбасын деп мына ушул жарақсыз мыйзам долбоору болды деп чыккандардын бардығы, бұл кесепеттүү оюнга баш урбайт Қол да урбайт бирок hmm? байкуш шордуу ким дегенде шордуу мына ушол элдин арасында жүргөн акчасын каяка алып барып кантип көбөйтүп алууну билбеген ақылсыз ошол жерге барып уткуруп андан кейін қайра коомго жүк болот өлкөгө жүк болот президентке биринчи жүк болот себеби дегенде президент ошон үчүн жооп берет президенттин кыргызстан кыргыз, кыргыз мамлекетинин аймагындагы жооп бербей турган бир да инсан жоқ барына жооп берет чоң кичик де акылдуу акылсыз дебей ыймандуу ыймансыз дебей баардыгына жооп берет себеби ал алардын қарамағындағы, анын қоласындағы, астындагы қарамағына карамагына жаран ал жаранды акылсызын акылдуу болгонго чейин колунда жогун колунда болуп калганга чейин ооруп атканын қалғанға калганга чейин кейін, жетилип қалғанға чейин қарап берүү жана ага жашоо шартын түсіп беріп, анын жыргалчылык жана ызат урматтуу болуп инсандық аброюн сактап кала турган деңгээлге чейин жеткирип берүү жоопкерчилиги президентке калат мен кайра келип айткым келет мына ушул мезгилде кайра кайра какшап чыгып кайра кайра айтып бул арам деп бул шариятта туура эмес эле деп шарият деген учурда бул дин адамдары өзүнүкүн айтып аткан жок эле ал улуу жараткандын мыйзамын силерге шарият деп сүйлөп аткан эле аны биз мыйзам деп да сүйлөсөк болот эле ал улуу мыйзамдын улуу жараткандын сунган мыйзамында деп дагы сүйлөдүк бирок бул нерсени укканга ұққанға... киши табылган жок бул нерсени кабылдаганга эрктүү адам пайда болгон жок мына ошондуктан айтамын мындай адамдар айтып аткан адамдар кайра кайра кайталап аткан адамдар алар дагы алардын жакындары дагы ал нерсеге барбай коюу кепилдиги бар мына ушул арам ишке кирбей коюу кепилдиги бар бирок дагы бир жолу кайталагым келет буга баягы эле байкуш кыргызстанда жашап аткан бирок ошол нерсенин канчалык оор кесепеттүү экендигин билбеген жаштар бар акчасын өмір бою же жарым өмүрүнө топтогон акчаны жомоктогудай кылып дароо көбөйтө саласам, алып алсам деп кыялданып барып алданып калчулар чыгат анын натыйжасында аға қайра тагдыры канчалык оор нерсеге туш келгенин анан сезет ал акчасын алдырып қойып, чөнтөгү тешіліп, чыккан мезгілде андан кейін ал эмнеге анан ызырынып мыкаачылыгын анан тегерекке чыгара баштайт ал элден четтетилип үй бүлөдөн ажырап тагдыры талкаланып каргышты ошол эң жогоркудан баштап айтып баштайт эң акыркысы жанындагы эң жакын адам болот акыры келип туруп ошол диний адамдарга да асылат силер эмне үчүн кой деп койгон жоксуңар деп бул дүйнөдө дагы акыретте дагы биринчи асылары ел жетекшісі болот ел басшысы болады аларды біз бүгін мына ушул азыркы күнү ақ менен караны кандай көрүп айырмалап турсак ертеңгі күнү тағдырына таш жаап көчеді ыйлап сыздап отуркан адамдарды біз азыр көріп эле турабыз андай адамдар болот болгондо дагы аз болбойт көп болады. андай адамдарды биз колунан кармап сактап кала турган аларды аяп аларга түз бағыт беріп, колундагы байлықты сарамжалдуу жана туура пайдаланып көбөйтүп калуунун жолун үйрөтүү жоопкерчилиги бізге қалған а тескерисинче барып аны алдап соолап аны азғырып барып бир жака түртө салып ал жерде караңгы бөлмөнүн ичинде жыйырма төрт саат камап отуруп анан анын чөнтөгүн кагып алгандан кийин көчөгө түртө салып бұл мамиле эмес мейли ал африкадан келсин мейли ал бразилиядан келсин мейли ал кытайдан келсін, мейли ал анын айырмасы жок анын айырмасы жок себеби дегенде ал инсан инсан боюнча сакталыш керек ал инсан кыргызстанга келген болсо ал кыргызстандан адамдык мамилени жана инсандык бир ә, туура карым катнашты көрүп кетиш керек эч качан эч качан эч качан бул жол менен биз жарандарыбызды жана башка өлкөнүн жарандарына жакшы нерсени сунган болбойбуз айтып кетчү маселе эми элден түшкөн каражат болсо өзүбүздүн элибизди жыргатып коебуз деген менен мындай болгон жеке мекемелер бизде толтура эмнеден жыргатышты бул казино жеке мекеме мамлекеттик казино болбойт мамлекеттик казино болбойт Бұл жеке казино болады. а жеке казино өзүнүн киреше шығашасын мамлекеттин алдында көрсөтүп берип алардан түшкөн пайданы бирөтөлө биздин қазынаны толтура салып анан елді жыргатып мына оозун оғыз май, май сүткө толтура албайды. аны менен кошо бул эртеңки күнкү бир кооптуу чөйрөнү түптөөнүн кадамы ансыз деле бүгүнкү күндө чөйрө анчалык бизди жайлуулукка алып келе элек болчу түнкүсүн көчөдөн басуу кыйын керек болсо бул жердеги анча мынча адамдардын мүлкүнө дагы ар кандай шылуундук жолдор менен кагаз жасатып барып күч менен тартып алып аларга отуздан жыйырмадан милицияны ээрчитип келип алып туруп үйүнөн кууп чыккан учурлар дагы болуп атат бул эмне жайлуулукпу бул эмне жыргалчылыкпы бизде бі бул албетте ар бир жарандын тынчын алган ар бир жаран өзүнүн жашоосу үчүн айласын таппай карайлап ә, ә, оң жагы менен сол жагын карап аткан учур азыр же бул жол менен биз токой мыйзамын орноштургубуз келип атабы жок биз жыйырма биринчи кылымда жашайбыз жыйырма биринчи кылым бул ә, өнүккөн ә, мыйзам менен тартип менен ахлак менен ыйман менен ар бир адамдын өзүнүн укугу абийири сакталып намысына доо кетпеген жакшынакай таза чөйрө курулуш керек андыктан бул жердеги айтылған сөздө негизги маселе кімге тиешелүү дегенде жетекчи жоопкерчиликти туура өтөш керек экинчиси эркек жоопкерчиликти үй ичин туура өтөш керек айткым келген нерсе мына ошол эми эркектер аталар кыздарыңарга балдарыңарга этият болгула өз жоопкерчилигиңерди туура өтөгүлө эгерде эми ата жана апа өзүнүн жоопкерчилигин так өтөбөсө анда биздин жогору жактагылар өздөрүнө қалаған мыйзамды өткөрүп койгонго жетишишти эми бул жагына этият болгула деген сөздү айткым келет өзүңөргө этият болгула өзүңөргө караштуу бала бакыранын уул кыздын небере чеберенин көзөмөлүн күчөткүлө өзүңөрдү өзүңөр сактабасаңар силерди сактай тургандар калбады ошондуктан биздеги негизги көңүл бурчу нерсе алла таала куранда кыямат күнү келген учурда жети түрдүү кишини алла таала өзүнүн аршынын көлөкөсүндө сактап калат ошолордун бирөөсү туура адилеттүү падыша деген жетекчи деген мына ошол туура адилеттүү жетекчи падыша болып калсын деп биз тилек кылабыз мына ошол тилекке кудай таалам баарыбызды жеткирип биздин жетекчилерди дагы мына ошондой оор күндө алла таала кыямат күнү келген учурда күндү аркан аркан узунунчалык же болбосо аркан өлчөмүнчөлүк жакындыкка алып келген мезгилде адамдарга ушунчалык оор күн түшөт ошондой оор күн түшкөн учурда алла таала сактап кала турган адамдардын бири мына ошол адилеттүү жоопкерчиликтүү жетекчи мындай өзгөчөлүккө жетип калуу ар бир жетекчибиздин кол алдында турат бүгүн мындай өзгөчөлүккө жетип калуу шансы дагы эле калып атат себеби дегенде алар бүгүнкү күндө жоопкерчиликтүү орунда отурушат пайгамбар саллаллаху алейхи саламдан ай үч адамдын дуасы шек күмөнсүз cevap tavat dedi. Emde minin dua kılgan bolsa oşol duası kabul bolot dedi. Alardan birincisi el imam el adil. Adil etti, cevap karşılıktı, çetekçi. As-sa'im hina yaftır. Yaftır, oruzu tutkan kişi, oruzu sonuna oğuz açıp atkan mezgildegi kılgan duası. Ve da'vatul mazlum yarfa'u Allah'u fauqal gamam ва тфуттаху лаха абвабус сама ва йакулуллаху ва иззати ла ансураннака ва лау баъда хи. 3-нчисү жабр тарткан адам, мазлум булган адам. Мен ашул жерге көңил бурып армандар. Бул мазлум булган адам эмне дегенде, мазлум адам кээде колунан келбей калат өзүнүн укугун коргогонго, өзүнүн байлыгын коргогонго, керек болсо өзүнүн бала бакырасын намысын абийирин коргонго күчү жетпей калат ошол мезгилде күчтүү келет дагы аны эмне кылат андагы болгон же намысты же абийирди кордоп анын колундагы малды же мүлктү күчкө салып алып алат ошол мезгилде бул киши кимге айланат дегенде мазлумга айланат мазлум ким дегенде жапа чеккен адам жапа чеккен адам ошол жапа чеккенде ал же чоң күчкө түздөн түз кабылат же азгырылып калат анын айырмасы жок көбүнчө адамдар азгырылат азгырылып барат дагы андан кийин эмне кылат колундагысын жоготот анан кийин ал эмне кылат дегенде акыркы аргасы кудайга кылат кудай сен барсың го сен барсың го кантип сен мен сен мени ушундай акыбалга калтырасың тетиги менин оокатымды ушундай кылды деп эмне кылат ал кол жайып алакан жайып кудайга кайрылат ошол мезгилде алла тааланын ага болгон кайрылуусу бул көктөгү булуттардын үстүнө чыгат алла таала асмандагы эшиктерди ачып салат дейт ушундай болгон кордолгон адамдардын дубасын кабыл алыш үчүн асмандагы эшиктерди ачып салат дагы кабыл кылып аллах таала айтат экен өзүмдүн улуулугум менен ант ичемин мен сөзсіз саған өзүмдүн жардамымды егер де бир канча уақыт өтіп кетсе деле сен капа болбой тургун балким азыр мен саған жардам бербешим мүмкін азыр сен азыр кайтарымды туйбашың мүмкін бірок біліп қойғын бір канча аралық өтіп кеткенден кейін дағы сен ақыңды сөзсіз кайра қайтарып кайтарып сені қордағандарды өзім кордоймун деп емне кылат убада берет Бұл мәселеде біз түшүнө тұрған бир чоң иш бұл эмне дегенде урматтуу жамаат алла таала субханала таала бізге ар бірімізге бир ескертуіні берип әр бірімізге мындай бир кайрылууну калтырат о аллага ийман келтиргендер

алоолонгон отуну таш менен адамдарды адамдар болгон оттун үстүндө ал жерде өтө каардуу күчтүү периштелер турат аллах таалага эч качан алар күнөөкөрчүлүк кылбайт аларга эмне буйрулган болсо анын баарын аткарат мына ушундай оор акыбалга кабылбаш үчүн өзүңөрдү жана өзүңөргө тиешелүү адамдарды оттон коргогула дейт бул деле кайра келип туруп биздин ата энелерге акылдууларга ынсаптууларга ыймандууларга алла таала кайрылып айтат абайлагыла силердин тегерегиңерде коркунучтуулар бар силер өзүңөрдү өзүңөр эми абайлагыла мына ошол абайлаган учурда андан кийин азыркындай оттуу азаптуу күнгө силер туш келбейсиңер себеби дегенде ал нерсе бар ал жерге ар бир адашкан адам түшөт аны менен кошо эле я, Давуд, я Давуду,

урматтуу жамаат падыша бул жөн келбейт кудай таала ошо бирөөнү ылайыктуу кылып алып келет дагы анан ошону өзүнүн орун басары кылып калтырат мунун өзү айтпайт ал падыша эмне кылса кыла берсин баары бир кудай тааланын өкүм орун басары дагы кудай тааланын өкүмүн ишке ашырат жок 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 кудай таала аларды алып келип коет бирок алар ким кандай кылып өкүм жүргүзсө ошого жараша натыйжа табат ошондуктан мен айтып коерум биздин жетекчилерге алла таала дауд пайгамбарды биз сени жер бетиндеги өзүбүздүн орун басарыбыз кылып орундаттыкадамдар ортосундагы өкүмүңдү ишиңди жүргүзгөндө адилеттүүлүк акыйкаттын үстүндө жүргүзгүнөзүңдүн кумарың өзүңдүн каалооң өзүңдүн жеке кызыкчылыгың тегерегинде башкарба ошонун артында башкарба элди алла таала түз давуд пайгамбарга берген көрсөтмөсү ушул а давут пайгамбарга эмне үчүн мындай көрсөтмөнү берет десек дауд пайгамбарды да алла таала жетекчи кылып дайындаган болчу а ә, жетекчи кандай кылып элди башкарыш керек дегенде эч качан жеке кызыкчылыгынын же болбосо адамдардын каалоосуна тескери болгон өкүм менен адилетсиздик менен башкарбаш керек мына ушундай болгон көрсөтмөлөр мен ойлойм биздин жетекчилерге дагы тиешелүү себеби дегенде биздин жетекчилер дагы инсан үчүн жетекчи болуп жүрүшөт инсандардын үстүнөн дайындалынган жетекчи болуп алар кайсы бир бир короо койдун же болбособ бир тала айдалган жылкынын үстүнөн караган жок алар адамдардын үстүнөн карап атат адамдардын үстүнөн караган жетекчилердин үстүндө караган жараткан улуу жараткан өзү бар ал жаратқан өзі өкүмүн берген учурда акыйкат менен чындык менен гана башкаргыла деген көрсөтмөсүн калтырган анда эмесе урматтуу биздин угармандар жана көрөрмандар бүгүнкү кичинекей темабыз бул жоопкерчилик деген теманын тегерегинде болду бул жоопкерчилик ар бир биринчиден карапайым калкка ар бир ата энеге ар бир агага ар бир жигитке ар бир иниге ар бир энеге үй ичинде ар бир кызга өзү ата энесинин астында өзүнүн жоопкерчиликтүү орду бар бирок эң жоопкерчиликтүү орун кимге тиешелүү дегенде биздин жетекчилерге ал жетекшілер канчалык жақсы болған болса жауапкершілігін так туура атқарған болса, анда әлбетте біздің қоғамдағы ошондой жеткен так туура жашай алған, жана өздөрүнүн дүнүйө ахиретин ишеничтүү кура алган адамдарга айланышат сиздер менен кийинки берүүлөргө чейин амандыкта калалык деп коштошуп ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва